Тянь-Шань карагайлары саснанын миңден ашык көчөттөрү Балыкчы шаарынын кире беришинен баштап Көк Мойнок айылына чейин отургузулду. Көрктөндүрүү иштерине калаадагы бардык мекеме, ишкана кызматкерлери катышты. Жашылдандыруу тарабынан, мекемеси тарабынан да тигилип жаткан бактарды, көчөттөрдү аярлуу карап, сугаруу иштерине да көмөктөшүп, үйлөрүнүн алдына тигилип калгандарды чогуу биргеликте карап, сындыртпай сугаруу маселесине да жардам берсе, шаарыбыз тез аранын ичинде жашылдандырууга жетебиз деген ойдобуз. Баардык тургундарыбызды чакырып кетебиз. Жаңы отургузулган көчөттөргө атайын семиртилген топурак колдонулуп, түптөрү жумшартылууда. Эми алдыда тамчылатып сугаруу системасы орнотулмакчы. Өсүшү, Балыкчы шаары өзү таштак, климат шарты оор болгондугуна байланыштуу биз ошо атайын ташылып келген топуракты астына салып иш алып барып атабыз. Анан эми сугат маселесин чечсек, анан дагы органикалык удобренияларды берсек, кудай буюрса, өсүшүнө жакшы эле өбөлгө болот. Былтыр «Жашыл мурас» улуттук өнөктүгүнүн алкагында Балыкчы шаарына 20 миңден ашык көчөттөр тигилген. Ал эми быйылкы ишембиликке мекеме, ишкана кызматкерлери активдүү катышышты. Өлкөбүздө 2 айлык жарыяланып, элдик ишембилик өтүп жатат. Ошонун алкагында Балыкчы шаарында дагы кире беришинде жолдун эки жагына карагайлар тигилип, көчөттөр тигилип атат. Ошого жалпы коллектив менен активдүү катышуу үчүн бүгүн келип ишти баштадык. Балыкчыда жакшы жакшы иштер, мондай жөрөлгөлөр жүрүп атат. Ичинде дагы жакшы көп көп иштер жүрүп атат. Кудай буюрса, могу Балыкчыбыздын кире бериши моминтип жашылдандырып, бүт баардыгы жакшынакай болсо, кандай жакшы нерсе болуп атат да. Көрк кошуп, могу баягы болгон ишкананын баарынан келип алыптыр. Анан Кызыл Көпүрөгө чейин ушундай жашыл карагайлар тигилет деп, жакшы жөрөлгө болуп атат. Жол жээгине жаңы отургузулган көчөттөр шаарга көрк берет. Ал эми «Жашыл мурас» долбоорунун алкагында шаардагы билим берүү мекемелеринде жашылдандыруу, көрктөндүрүү иштери уланат. Ийгилик Талгат уулу, Айзат Анарбекова, Сталбек Саманчиев, Асылбек Касенов, «Ысык Көл» жаңылыктары, Балыкчы шаарынан.